Машина кези канал менен болуп атканыңыздарга чоң ыраазычылык билдирип кетебиз. Жаңадан көрүп аткан көрүүчүлөргө айта кетейин. Бүгүн биз Ош шаарындагы Жапалак Унаа базарынан сиздерге ушундай видеолорду тартуулап жатабыз. Биздин каналыбызга жазылыңыз. Подписасы башкысы менен басып жана жанында коңгуроочунда басып коюңуздар. Аны менен сиздер биздин жаңы жүктөлгөн видеолорубуздан бирден бир биринчилердин болуп кабардар болосуздар. 1 ноябрь 2020 жыл автогүнгө жекшемби. Азыр мына байкап турганыңыздардай бул видео Дэв Нексияларды камтайт. Өзү 90% көбүнчөсү. Арасынан Дэв Ланосторду жана чыгып калса аванталарды дагы тартып кетем, кандай аванталарды. Дэв Нексия 2'den баштайлы. Туманниктер жок. 2013 жылы чыгарылган, объему 1.5. Эч байланыш номер 554 69 70 70. Төрт дөңгөлөгө тең кышкы протекторлары жакшы. Газ жабдыгы дагы бар дейт. Газ бензинде жүрөт экен. Комплектация просто экен да, жөнөкөй эле. Баасы 250 000 сом деп атат. Nexia 2 широкий туманниктерде, дөңгөлөктөр мында куюлган дисктерде 4 тең жайкы протекторлары жакшы эле. 2011 жылы чыгарылган, объему 1.6, мына эсим байланыш номерлери. Петровикасы бар. Петровиктер. Комплектациясына сөзсүз маани бериңиздер. Ошого жараша машина кымбат арзан болот. Эгер мисалы үчүн туманниктерди эле коем десеңиздер, эң кеминде 5000 сом коротосуздар. Бунун айнектери алдыңкы көтөргүчтөр мындай самодельный. Алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө. Кондиционер барбы? Жок экен, а? Гидравлика бар экен, а? Баасы 100 канча эле? 180 000 сом. Nexia 1 тартып ала. 2003 жылы чыгарылган, объему 1.6, баасы 120 000 сом. Электропакет, кондиционер жок, гидравлика бар болсо орточо комплектацияда болот. Nexia 2 кыймылдаткычтын көлөмү 1.5, кондиционер жок, гидравлика бар. Эки миң тогузунчу жылы чыгарылган, мына эсим байланыш номери. Электропакет, подлокотник. 200 000 сом айтылыш баасы. Nexia 2 2008 жылы чыгарылган, объему 1.6. Бул жакта кичине өзгөчөлөнгөн спойлер, стоп сигнал менен, бирок кызыл стопу түшүп калган окшойт. Сынып. Так, айнектери жөнөкөй эле механикалык түрдө көтөрүлүп түшүрүлөт. Кондиционер жок, гидравлика барбы? Гидравлика да жок. Эң жөнөкөй эле комплектация. Баасы 170 000, а? Nexia 1. Туманниктер бар. Төрт дөңгөлөгү тең кышкы. Мындай көрүнүштө жакшы эле экен протекторлору. 2008 жылы чыгарылган, объему 1.5, мына эсин байланыш номери. Электропакет, кондиционер, гидравлика барбы? Бар. Болду. Максималдуу комплектация экен уна. Пробегинде айта кетейин, 108 141 километрди көрсөтүп атат. Баасы 200 000 сом айтылыш баасы. Nexia 2
Так, гидравлика жок, эң жөнөкөй эле комплектация экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.5. 2013 жылы чыгарылган, но ээсин байланыш номерли. Баасы 160 000 сом. Айтылыш баасы. Nexia 1. Кореян буркасы 1994 жылы чыгарылган, объёму 1.5, ээсин байланыш номери 773 82 50 82. Жубасында жазып койгон 80 000 сом. Кореяда эми комплектация жакшы, электропакет, гидравлика, кондиционер. Бул базовый эле комплектацияда болот. Бар, бардыгында. Deo Nexia 1. 2006 жылы чыгарылган, объёму 1.5, ээсин байланыш номери 130 000, а? 130 000 кеми дагы бар дейт. Эң жөнөкөй эле комплектация. Дагы бир Nexia 1. 2006 жылы чыгарылган, объёму 1.5, баасы 150 000 сом. Так. Мында тиле айнектери жөнөкөй эле көтөрүлүп түшүрүлөт. Жөнөкөй эле комплектация экен мында. Ланос 1. Маалымат кагазында бир гана ээсин байланыш номери жазылып турат. 1997 жылы чыгарылган. 1.5 1.5. 130 000 сомдо атат. Жо, мындай эле көрсөтөрүз. Корейский сборка, буларда жакшы. Айнектери электро көтөргүчтө, алдыңкылары кондиционер бар, гидравлика болот. Ланос 1. 1998 жылы чыгарылган, объёму 1.5, ээсин байланыш номери 554 57 57 53. Бул да Кореянын сборкасы. Кондиционер, электро көтөргүч, алдыңкылары гидравлика. Салам алейкум, силер канчада ототсуңар? 150 000. Бул да корейский сборка, Ланос 1. Туманниктер бар. Кечиресиң. 150 000 сомдо отот. ЗАЗ Ланос. Украинанын сборкасы. 2008 жылы чыгарылган, объёму 1.3. Мына ээсин байланыш номерлери мынакы кызыл түсөгү ручка менен жазылган экен. Бирөөсүн 12 турду айта кетейин, көрүнбөй атса 554 48 60 88. Коробка механика. Так, салон көрсөтүп ала. Бул деле эң жөнөкөй эле комплектацияда экен. Бардыгы тең эле пробеги 112 000 км. Айтылыш баасы 130 000 сомдо атат. Ланос 1. Корея 1996, объёму 1.5, баасы 95 000 сом. Аны куюлган дисктерде экен. Дөңгөлөктөр. Ланос 1, Корея. ...1999 жылы чыгарылган, объёму 1.5. Ээсин байланыш номерлери. Баасы канча болот? 150 000 сом. Мынакы салону. Мына Россиядан жаңы эле алып келинген Nexia 2, Россия транзит номеринде. 2011 жылы чыгарылган, объёму 1.5. Баасы 200 000 сомдо атат.
Так, комплектациясын көрүп коёлук. Жөнөкөй эле комплектация экен эң. Nexia 2. Пожаган отсыз. 2008 жылы чыгарылган, объёму 1.5. Баасы 150 000 сом. Так. Бул да эң жөнөкөй эле комплект жок, кондиционер бар болуп турат. Айнектери жөнөкөй көтөрүлүп түшүрүлөт. Гидравлика бар болсо, кондиционер бар болсо, орточо комплектация болот. Мына эми аяктап калдык бул видеобузду. Класс басы комментарий калтырганды унутпаңыздар. Эч жок дегенде ошол кайсыл шаардан көрүп атканыңыздарды да белгилеп койсоңуздар, бул биздин каналыбыздын өнүгүүсүнө чоң түрткү берет. Эми канчалык комментарий көп калтырган видеолорго да YouTube көңүл бурат. Ошол видеолорду эң алдыңкы саптарга коюп, рекомендацияга коет. Ошон үчүн класс менен комментарий жазганды да унутпаңыздар.